Ырчы Малика Динанын жүрөгүн багындырган кем. Бала кезинен чыгармачылыкка аралашып, өзүнүн булбул үнү, өзгөчө ырдоо манерасы менен сахнанын төрүнөн өз ордун тапкан ырчы айым Малика Дина экендиги талашсыз. Былтыркы жылы чет өлкөдөн кайтып келип, учурда чыгармачылыгы менен кызуу иштеп жаткан Малика жеке жашоосунда унутуп калбагандай. Ырчы айым коомдук жайларда келишимдүү мырза менен жетелешип, ага эркелеп, достук эмес, кыз жигиттердей мамиледе болуп жүргөнү көзүбүзгө урунуп калды. Жеке жашоосун азырынча коомчулукка жар салгысы келбеген Малика жүрөгүн багындырган кезектеги жигити тууралуу жар сала турган убакыт сааты алыс эместир деп жазат Аружан Белекова, Булак Назар Ньюс KG сайты. Каналга катталыңыздар, соңку жаңылыктар биз менен.